Камчыбек Ташиев кеткенине көптөгөн айымдар кайгырууда азыркы учурда. Себеби Камчыбек Ташиевдей биздин укугубузду эч ким коргогон эмес. Аябай закондор иштеп баштады, алимент иштери боюнча көптөгөн иштер козголо баштады. Кеткенден кийин биз өзүбүздү коопсуз сезип атабыз, чын айтайын. Азыр мен дос кызым менен сүйлөшүп отуруп, аябай кайгырдык кеткенине. Мындан ары кандай болот эми деген суроо туулуп атат. Аялдар, сиздер да кошуласыздарбы ушул пикирибизге? Сиздер да кайгыруудасыздарбы? Комментарийге жазыңыздар. Мен, мисалы, аябай кайгырып атам, себеби биз ал атабыздай болуп калды да, аялдарды коргой турган атадай болуп калды бизгечи. Камчыбек Ташиев бар кезинде демек, биздин укугубуз бар экен деп, кичине мындай кененирээк дем алып баштадык эле. Эми мындан ары кандай?